15 май кызматтык милдеттерин аткарууда курман болгон кызматкерлерди эскерүү күнү. Ага карата бүгүн кызмат өтөө учурунда курман болгондорду эскерүү иш-чарасы республика боюнча өткөрүлдү. Biz көп жылдан бери ушул 15 майда ата-энесин чакырып, бала чакасын чакырып, ушулар менен жолугуш өткөрүп, маектешип дегенде, анан гүл чамбарларды коюп, калыптар айтып, Куран окутуп, ошону эскерүү кылабыз. Анан кичине сый көрсөтүп, анан баягыларды узатабыз. МГДдан комиссия бар, ошо карап, анан ошолорду ошондой деп берет, анан ошолорду биз мындай өзүбүздүн доскага жазып аттарын ошондой кылып коебуз да. Бизде Жалал Абад боюнча 15 киши бар ошондой. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгында өткөрүлүп жаткан эскерүү митингинин катышуучулары курман болгондордун эстеликтерине гүл чамбар коюшуп, Куран түшүрүштү. Ички иштер министринин атайын буйругу менен 2011 жылдан баштап 15 майды кызмат учурунда каза болгон кызматкерлерди эскерүү күнү деп таанылган. 15 майда ошо биздин кызмат учурунда каза болгон кызматкерлерди эскерүү иш-чарасын өткөзүп, ар бир райондо, ар бир областта ички иштер министрлигинде дагы ошо өткөрүлөт. Мындан башка күндөрү дагы кызматкерлерди эскерип турабыз. Ар кандай спорттук иш-чараларды, мелдештерди өткөзүп, ошол жерде кызматкерлерибиздин жакын туугандарын чакырып, Куран окулуп, ошол эскерүүлөрдө болуп турат. Бул кызматкерлерибизди эч качан унутпайбыз. Кызматтык милдеттерин аткарууда өз өмүрлөрүн берген баатырлардын эрдиктери даңазаланды. Алардын жакындары өздөрү өлсө дагы алардын элесин, эмгегин унутпай жүргөн кесиптештерине ыраазычылыктарын билдиришти. Агамдын ушул жердегилердин жаткан жерде жайлуу болсун, ушу кызматын өтөп, өзүнөн кийинки жаштарга ушу мамлекетти сүйүүгө, кызматты чын дили менен өтөөгө үлгү болсун. Дайыма булардын элеси балдарынын, бир туугандарынын, неберелеринин жүрөгүндө. 2000-жылы күйөөм Ниязалиев Газы Мамытович учакка командир полка болуп которулду эле Бишкектен. Биз кошо келдик эле семьябыз менен. Андан спецназды ошо ачкан болчу, өзү бөлүп, атайын эме дайындалган отряд кылып. Ошондон бери ушакта иштеп атып, 2004-жылы балдарды тренировка алып Баткенге барышты, согушуна бүт коголаңдардын баарына катышты. Ошондо каза болгондо эметипчи тренировка жасатып атып өзү. Ошондо отряддын канча жыл болсо өлгөнүнө 21 жыл болуп атат быйыл. Жыл сайын эмеси бар, музейи бар отряддын ичиндечи. Жыл сайын ушу 15 майда эскеришет. Мен разымын айбачы эме. 1918 жылдан 1991 жылга чейин республиканын аймагында ички иштер органдарынын 87 кызматкери, ал эми 1991 жылдан ушул күнгө чейин 57 кызматкер, Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын жалпы 144 кызматкери кызмат учурунда курман болгондугу айтылат. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Жалал Абад шаары.